Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин. Мухтасарул Викояда баратабыз. Китабул Икрахка келдик. Икрах деген сөз бир адамды бир экинчи адам коркутуу менен бир жаман же бир ишти кылдыруу, же бир нерсени айттыруу, ошол нерсени жасатуу. Ошол жөнүндө шарияттын өкүмү эмне? Мисалы, бирөө келди да, өзү кылайын деген жок, бирөө аны коркутуп жасатып салды. Ошондо шарият эмне дейт? Шарияттын ушунда ошого окшогон иштерде шарияттын өкүмү барбы десе, бар. Китабул Икрах хува фи'лун юқи'уху бигайрихи فيفوت رضاه أو يفسد به اختياره مع بقاء أهليته. Бул бир иш. Иш дегенде тахдид, коркутуу. Мисалы үчүн, сабап салам деди, колуңду сындырып салам деди, өлтүрүп коем деди. Юқи'уху, бир ошол ишти жасатат, бигайрихи, башка бирөөнүн ортомчулугу менен жасатат. Фаяфуту, ошол коркутуп жасаганда, ридоху, экинчи жанагы коркутулган адамдын ыраазычылыгы калбай калат. Ва бихи ихтияруху, ыктыяры калбай калат. Бирок маа бака ахлиятихи, жанагы адам ахлият, жанагы ахлияты, ошол жанагы мусулманда ахлият деп эмне айтабыз? Мукаллафты айтабыз да. Мукаллаф дегени ошол Кудайдын буйруктарын аткарганга анын жарамдуулугун айтабыз. Ал анысы тура берет дейт. Вашурита, эми ошондо икрах болду, мажбурлады. Мажбурлаганда кандай болот, кайсы шарт бар дегенде, вашурита кудратул хамили, жанагы түрткү берип аткан адам, берки коркутуп аткан адам, лаху аля иқаи ма хаддада бихи, айтып коркутуп аткан нерсесин аткара ала турганчалык деңгээлдеги киши болуш керек дейт. Султанан кана ау лиссан, мейли ал падыша болсун, мейли ал ууру болсун, жол кесер болсун, иши кылып колунан ошол коркутуп аткан нерсе, колуңду чаап салам деди же өлтүрүп коем деди, жок кылып жиберем деди, ошого мындай жанагы адам ошондойго кудуреттүү болуш керек. Жөнөкөй эле жаш бала келип алып ушинтип коркутса, аны ага берки ушул икрах болуп калды, ушундай кылып койдум мен, мени коркутту, мен өзү кылбайын дедим эле деген менен кутулбайт андан. وخوف الفاعل إيقاعه وكون المكره به متلفا نفسا أو عضوا وهو الملجئ أو موجبا لما يعدم الرضا. Анан وخوف الفاعل, жанагы коркутулуп аткан адамдан ошодон коркуш керек. إيقاعه, жанагы кылган адам айтып атканын кылдырат бул. وكون المكره به, анан мажбурланып аткан, жанагы коркутуп аткан нерсеси, متلفا نفسا, жанагы коркутканда кантип коркутуп атат? Өлтүрөм деп коркутуп атат. أو عضوا, عضوا дегени колуңду кесип салам, бутуңду кесип салам, кулагыңды кесип салам деген нерселер менен коркутуп атат. وهو الملجئ, ал ушу боло турган болуп турат. أو موجبا لما يعدم الرضا, адамдын ыраазычылыгын кетире турган нерсеге алып бара турган болуп атат. Яғни коркутуу болуп атат, басым, басмырлоо болуп атат. Ошентип аткарса, анда бул эмне болот? والفاعل ممتنعا مما أكره عليه قبله لحقه أو آخر. А жанагы коркутулуп аткан нерсе, коркутуп намаз, коркутуп жанагы адамды эме кылдырганда, жасатканда, ошол жасай турган иши бул коркутуу болуштан алдын же жанагы ошол адамдын акысы үчүн же башка бирөөнүн акысы үчүн ал нерсе арам болуп турса, ممتنع болуп турса. Мисалы, жанагы үйүңдү сатасың деп коркутуп атат. وكونه والفاعل ممتنعا مما أكره عليه, жанагы өзү сатпай турган болуп турган үйү бар эле да, ошону келип мажбурлады. لحقه, анда өзүнүн акысы бар, себеби сатпаса сатпайт үйүн. أو آخر дегени башка бирөөнүн акысы бар, яғни башка бирөөнүн үйүн сат деди же башка бирөөнүн эмесин, малын өлтүр деди. أو الشرع дегени же шарияттын акысы бар анда. Яғни арам нерсе, зына кыл деп коркутту же жанагындай эмне деп коркутту, арак ич деп коркутту, тамеки чек деп коркутту. Ушунда эмне болот? Бул коркутууга чейин деле ал үчүн тыйылган нерсе болчу болсо, анда эрки толук бар болгон болсо. فلو أكره بالملجئ أو غيره على بيع ونحوه أو إقرار إن شاء فسخ أو أمضى. Эми жанагындай коркутуу менен бир нерсеге мажбурланса же башка нерсе менен бир нерсени сат деди же ушул сыяктуу ушуну сатып аласың деп коркутту, أو إقرار же ушуну мойнуңа аласың деп коркутту, ошону айтат. إن شاء فسخ, коркутуп жанагы нерселер болду да, кол коюп берди, кааласа буза берет дейт. أو أمضى, же кааласа ошол бойдон калтыра берет дейт. Ошондо мындай болуп атат да, коркутуу жолу менен бир нерсеге кол койдуруп алган, бул жашоодо көп болот. Коркутуу жолу менен бир нерсеге кол койдуруп алган болсо, колу турат го, колу турат го деп эле ишти алып кете бербейт да. Сот эмне дейт? Сен өз эркиң менен кол койдуңбу? Ошон үчүн жана арыз жазганда да ошондой, мен бул арызды өз эрким менен жаздым деп жазат. Ошол сыяктуу бул жанагы кааласа ошону мен коркуткан болчу, мен муну бузам деп, кийин жанагы коркутулган нерсе жок болду да, кол койду, болду, көтөрүп кетти. Бир күнү эле келип анын үйүн неме кылып калды: үйүңдөн чык, сен бул үйүңдү берген экенсиң го, бирөөгө өткөрүп берсиң, мына мен сатып алдым мындан десе, мен муну басмырлоо астында кол коюп берген элем, мен бузам деп сотко беймалал кайрыла берет деген сөз. Хош. ويملكه المشتري إن قبض فيصح اعتاقه ولزمه قيمته. Эми ошол жерде коркутуу жолу менен саттырды, анан бирөө сатып алды, анын мүлкүнө кире берет. Анын мүлкүнө кире берет. Ошондуктан бир кулуңду мажбурлап сат деген болсо, кулду мажбурлап. Анан сатып алган адам сатып алып туруп азат кылып жиберсе, азат болуп кете берет. Бирок ولزمه قيمته. Жанагынын өз баасы канча? Кулдун, үйдүн өз баасы канча? Ошону кайра берки ээсине төлөп берет сатып алган адам. فإن قبض ثمنه أو سلم طوعا نفذ. Эгер берки мына акчаңды алып келип бердим десе, акчасын алса же ошол жанагы буюмду өзү тапшырып берсе, жана коркутулган адам, болду, бул өтөт дейт. وحل بالملجئ شرب الخمر وأكل الميتة حتى إن صبر أثم. Эми бирөө мажбурлады. Кантип? Же өлтүрүп салам деди, же бир жериңди кесип салам деди, сындырам, жаракаттайм деди. Келди да арак ичкенге мажбурлады. Же арам өлгөн малдын этин жегенге мажбурлады. Жей берет, адал ал үчүн дейт. Жей берет. Сабыр кылып, мен сабыр кылып да болсо эме кылам, арак ичпейм деп сабыр кылып өлсө, жанагы адам күнөөкөр болуп өлөт. Себеби Кудай берген уруксатты пайдаланбады. Кудай берген мажбур калганда берүүчү уруксаттар бар. Ошону пайдаланбады. Ошон үчүн күнөөкөр болот. Эми ورخص به إظهار الكفر مطمئنا بالإيمان قلبه. Эми мажбурласа, динден чык деп мажбурлады, диниңден кайт деди. Ал адам ушундай кылат. Ошондой мажбурлап калса, динден куфр сөзүн айтышка туура келип калса, наузубилла. Жүрөгүн карап көрөт. Жүрөгү Кудайга бирдей эле, баягындай эле ыймандуу кезиндегидей эле турса, ошол жаман лафзды, сөздү, куфр сөзүн айтып кое берет, бирок муну менен капыр болуп калбайт. وبالصبر أجر. Сабыр кылып өлсө, буга сооп алат. وإتلاف مال مسلم وضمن الحامل لا قتله ويقاد هو به. وبالصبر жанагындай أجر дедик. وإتلاف مال مسلم, мусулман адамдын жанагындай малын, бирөөдүн малын атып сал дептир, коркутуптур, ошентип өлтүр дептир, жок кыл. Ошондо дагы өлтүрүп салса болот, өлтүрүп салса болот. وضمن الحامل, эми ошондо малды өлтүрүп салды да, мунун атын атасың деди дагы, мылтык такап туруп алды, атты ат деди, атып салды берки кошунасынын атын. Эмне кылат эми? Хамил жооп берет ошого. Хамил, түрткү берген адам жооп берет. لا قتله, мусулман адамды башка бирөөнү өлтүргөнгө уруксат эмес. Башка бирөөнү өлтүр деп мажбурланып калса, наузубилля, өзү өлүп кете берет. Хуа факат. Ошондо жанагындай түрткү берген, башка бирөөнү өлтүр деп коркутат го, анан берки өлтүрбөдү. Мисалы үчүн, берки түрткү берген адам өлтүрбө, эмне кылды, коркутту: «Баланчаны өлтүрбөсөң, — деди, — сени өлтүрөм», — деди. Же азыркы эмеде болуп атпайбы, акмактардын ичинде жана видео тартыптыр: «Мына балаңдын жанында турам, азыр атам балаңды», — деп. Наркы өлтүрсө, эми наркынын туугандары чыгып эмне болот? Өч алыш керекпи? Шарияттын мыйзамында эмне кылыш керек эле? Эгер шарияттын мыйзамы мыйзам катары иштеп турса, барат дагы эмне кылат? Аны казы дарга асат аны дагы же башын алып салат. Ошондойдо кимдин башы алынат десе, берки коркуткан адамдын башы алынат, наркыга тийишилбейт. Бирок ал наркы киши күнөөкөр болот баары бир. Коркутулган адамды мажбурлап эле: «Мына ушуну аласың, макул, туттум де», — деп эле коркутуп жанагы, наузубилля, ушул нерсе дагы жаман да. Мисалы, кыргыз менен казакта бир салт бар, ала качуу. Анан барып коркутуп, моралдык жактан басым жасап отуруп никесин кыят. Бирок тилекке каршы, ушунун никеси жүрөт, никеси жүрөт. Бирок бул чоң арам иш, арам иш. Малдай кылып уурдап барып эме кылыш, никеге тургузуш арам иш бул. Эми могул жерде эркекти айтыптыр, бул ал аялга деле тиешелүү. Ош, талак кыл десе, талагы дагы өтөт. Азат кыл десе, азат кылганы да өтөт. Ва мусамма ин лам ята ва назруhu ва яминуху ва зихаруhu ва раджатуху ва илауху ва файуху фихи ва исламуху била қатлин ла ибрауху ва риддатуху. Эми мажбурлаганда жанагындай кулуңду сат деп мажбурлады да. Неме, кулуңду азат кыл деп. Азат кылган азат кылып жиберет, кул азат болуп кете берет, бирок жанагы коркуткан адам аны төлөп берет. Никеңи ал деп бирөөнү мажбурлады. Ушул кызды никеңе аласың деп мажбурлады. Никесине алды. Анан кийин никесин алгандан кийин жанагы махр бериш керек болобу? Махрдын жарымын жанагы мажбурлаган киши берет. Ин лам ята, эгер жанагындай кылып аны менен жыныстык катнашка келе элек ажырашып кеткен болсо да. Назыр кылса дагы өтөт, коркутту бирөө. Касам ичсе, ал да өтөт. Зихар кылса, булардын баардыгын өткөнбүз жогоруда. Зихар кылса өтөт. Ражаат, зихар, жанагы талак эмеден, ражайдан ражаат кылса, андан ал өтөт. Ва илауху ва файуху. Ила, фай дегенде өткөнбүз, немеде, Китабут талакта өткөнбүз аны. Ила кылса, анга фай кылса, фиту илайки дейт эле го, ошолордун баардыгы өтөт мажбурласа. Ва исламуху, бирөө коркутуп мусулман кылыптыр. Коркутуу менен кылынбайт өзү, бирок ошо коркутуп мусулман болосуң дептир, эме болуптур, мусулман болуптур. Била катлин дегени жанагы коркутуп, мажбурлап мусулман кылып койду да наркыны. Анан ал кийин эме, мусулман болбойм деп муртат болуп кетсе, наузубилля, кайра неме, баягы мен мусулман, анда жөн эле айтып койгом, мен мусулман эмесмин десе, өлтүрүлбөйт ага. Болбосо муртат болуп кеткенди шарият кайым болсо, өлтүрөт элек го, андай өлтүрүлбөйт анда. Ва исламуху била qatlin la ibra'uhu ва riddatuhu. А бирөөнү мажбурлап туруп, карызыңдан кечесиң деп мажбурлады, коркутту, башыга мылтык такады, кечтим деп кол коюп берди, аны менен кутулбайт. Бирөө мынтип айтты да, бир хулигандардын жанында туруп айтты: «Баланчыдан карыз элем, жаман кыйнады мени, кыйналып кеттим, өзүм да ошол убадамда тура албай калдым, азыр эми эшигимди тешип атат, телефонду тешип атат», — десе, муну жакшы көрөт экен бирөө, бир бандит бар экен мен мына азыр барып сүйлөшүп келем деп барып туруп, мылтык такап туруп, так, тил кат жазып бер, кечирдим деп тил кат жазып келсе, мейли, наркы акмак экен. Бул карызы бар адам, ал адал эмес да ага. Ошону айтып атат бул жерде, карызы бар адамга адал эмес. Барып анын бандит достору барып, аны коркутуп, тил кат жаздырып болду. Мындан кийин азыр жанагы кээ бир кинолордон да көрүп калып атабыз го. Бул мына сен айткандын мынчасын берет, ушуну менен бүттү, жабабыз, калганына сен ыраазы бол дейт. Жок, болбойт андай. Яғни бул адамга адал эмес да. Ошондо мен минттим. Абу Хурайрадан 15 миң доллар алдым эле, жаман тажатты да ушул бала десем, Билал жакшы көрөт экен мени. Абу Хурайра ушинттиби деп барып, өзү 15 миң доллар болсо, өлүп каласыңбы ошон үчүн деп коркутту муну. Анан бул бериш керек да, дамына болсо эле эмне деди эле, бул бычагын сууруп чыгып, кекиртеге такап туруп, давай, жазасың азыр. Акыл дамладагы 15 миң долларды мен өз каалоом менен кечтим деп жазып бер, кол коюп бер, түшүнүк кат. Ошону менен мен сени өлтүрбөйм деди. Бул жазып берди. Анан келди, анан мына өз каалоому менен неме кылып берди, жазып берди мына сизге деди. Бул мен 15 миң доллардан кутулупмун деген сөз мага адал болбойт. Ал сөз коркутса дагы, мен баягы 15 миң долларды беришим керек. Мунун жанагы муну коркутканы, мунун өзүнүн соту өзүндө. Ва риддатуху, коркутуу менен бирөөдү динден чыгарып жибериптир. Динден чыгып кетпейт, түшүнүктүбү? Динден чыгып кетпейт дегенде ошондо эмне болот? Аялы, мисалы үчүн, динден чыгып кеткен адамдын аялы талак болуп калат эле, түшүнүктүбү? Андай болбойт дейт. Ва ин зана худда илла иза акрахаху султанун. Эми муну бирөө зынага мажбурлаптыр, неме урулат, камчы, неме, баягы камчы урулат. Мухсан болсо, ражым кылынат. Себеби зынага мажбур кылынгандагы абал жанагы эркектин жыныстык мүчөсүнүн козголгонуна дагы байланыштуу болот экен да. Козголуп атабы, демек, сенде каалоо бар, каалоо бар, демек, хат уруласың деп хат урат. Бирок илла иза акрахаху султанун, падыша коркутса ошого, билбейм, кандай падыша ушинтип зынага мажбурлайт экен. Падыша коркутуптур, ушуну зына неме кыласың, ушуну менен бир жатасың, анан түрмөдөн чыгарам деди, бир нерсе деди, анда хат урулбайт дейт. Бирок беркиге баары бир арам болгону болгон. Бисмиллахи рахмани рахим. Китабул хажрга келдик. Хажр деген эмне? Бул, мисалы, бир адамдын, шарият баардык эле адамдын кылган ишин этибарга алып, ошонун аркасынан өкүмүн жүргүзө бербейт да. Кээ бир адамдардын кыймыл аракетине чектөө киргизиш керек болот. Бул бар нерсе. Кээ бир адамдардын, мисалы, кылган ишин, бул адамдын үстүнө чектөө киргизилген, бул адамдын кылган иши, бул адамдын үйлөнгөнү, катын талак кылганы, жанагындай, бул өтпөйт дейт, соода кылганы дейлик, мисалы, ошол сыяктуу амалдарды хажр дейт. Өкмөт тыюу салат буга. Хуа ман'у нафазил каул, бирөөдүн сөзүн өтпөйт. Бирөөнүн сөзүн айтат, мынунун сөзүгө этибар бербегиле. Үстүнөн сот өкүм чыгарып коет, мунунун сөзүнө этибар берилбейт деп. Васабабуху кайсы? Мисалы, мыйзамда ошондой жазылат экен да. Ассигар, жаш бала экен, жаш бала. Вал жунун, жанагындай жинди экен. Варрик, кул экен. Вадамину билфи'ли, жасап коюшкан болсо ушулар нерселерди. Азыркы үчөөсү бир нерсе кылып койгон болсо, ошону төлөп берет дейт. Вадамину билфи'ли. Ошондо башка бирөөнүн, жаш бала башка бирөөнүн мал дүйнөсүнө тийип коюптур. Ошондо жинди тийип коюптур жана кул тийип коюптур, төлөп берет. Ва ухира, төлөп берет. Качан? Эгер кул ошентип койгон болсо, илал итқи фил иқрари бималин. Жанагы кул айтыптыр, мен баланчага 5000 доллар карызмын дептир. Шарият өкүм чыгарат, ооба, бул ошонун мойнуна алды, карыз экен дейт. Бирок кул да каяктан төлөйт? Азат болгондон кийин төлөйт деп жазып берет. Жанагы жаш баланын сөзүнө этибар бербегиле дегенде, таптакыр бул пайда зыянды ажырата албаган жаш бала да, өтө эле жаш деген сөз. Ошондо деле, мисалы, бир аз акылы жетип, пайда зыянды, ак көктү билип калган адам бир нерсе кылып койгон болсо, жаш бала, мисалы, бул өзгөчө мындай да болот да. Мисалы, атасынын машинесин, документин көтөрүп келет дагы, 6 жаштагы бала сатып жиберет бирөөгө. «Айфонду берсең, атамдын машинесин берем», — деп берип жиберет. А болду, айфон, мына машинесин айфонго алмаштырып алганмын мен, ата баласынан сатып алганмын дей албайт деген сөз да бул, түшүнүктүүбү? А бирок атасы келди дагы, жанагы бир аз акыл эси жогорураак киши экен, неме бала экен, жаш бала, бир 15 жашка барып калган. Атасы келди да, 15 жаштагы балдар азыр пайда зыянды билип калды да. Жок дегенде жанагы жанындагыларынан сурап, нарак берактан сүйлөп, мына атамдын машинасы канчага кетет, акча зарыл болуп калды эле, сатыш керек болуп калды, атам келбей атат Россияга кеткен бойдон десе, бул айтты: «Бул машина азыр 20 000ге сатсаң, жакшы эле болот», — деди бир агаларынан, башка бирөөлөр. 20 000ге сатты. Сооданы шарият эсептебейт, сатылды делбейт. Бирок атасына чалды: «Ата, машинаны 20 000ге сатып жибердим». «Кимге?» «Хидаятулла дамлага саттым», — деди. «Акчаны нак алдыңбы?» «Нак алдым». Энесинен сурайт: «Акчаны нак алдыңарбы, эсептеп көрдүңбү?» «Ооба». «Макул, мен уруксат бердим», — десе, бул соода соода болуп кете берет. Түшүнүктүү? Шарият ошол жагын карайт да. وضمنوا بالفعل أواخر إلى дедик. وعجل بحد وقود. Мойнуна алыптыр жанагы. Мен бирөөнү өлтүрүп койгонмун дептир. وقود, камчы урула турган болуп калыптыр. Ошолордо не деди? Ошолордо моюнга алган болсо жанагы кул, анда камчы урулат дейт. Шариаттын өкүмү аткарылат. ولا يحجر بسفه. سفه деген эмне бул? Өзүнүн үй бүлөсүнө негизи эле колундагы акчада өтө пичина же өтө эле ысырапкор. Орто эмес да. Бир тоокту бир ай жейт экен да бирөө. Ушул сафах болот ушул. Же бир отурганда бир койду жейт экен. Обедке бир кой соет экен, кечке бир кой союп жейт экен. Чала була жеп таштап жүрө берет экен. Ушундай адамга тыюу салынабы десе, тыюу салынбайт буга дейт экен. Максаты жок жашаган адам. Бирок ушул адамдын элдин арасында даражасы бир аз төмөнүрөөк болот ушундай адамдынчы. Али Кары ушуну ким десе, сафах деп акылы кирди чыкты адамга окшошуп калат. Бул музыканттарга, тоюна музыкант чакырып алып же бир жерге музыкант чакырып алып, ошону музыкасын чалдырып коюп, ошого акча төлөгөн адам, ошону сафах дейт. Мулла Али Кары ошентип айтат. Же жанагындай өзүнчө эле бир оюн немелер бар го, оюнчулар. Футболисттерге акча тиккен, боксерлорго акча тиккендерди сафах дейт. Азыр ошондой болуп кетпедиби жанагындай. Анан өзү мындай эмирак эле, арзан эле буюм бар. Мисалы үчүн, жана көгүчкөндү, атты баркын көтөрүш үчүн, мисалы, ат өзү 1000 доллар турат. «Мен атка, — дейт, — мен атка ушундай фанатмын, мен бул атка 20 000 доллар берем», — деп сатып алгандан да сафах дейт ушуну. Уламалар арасында биздин мазхабта буга тыюу салынбайт, бирок Шафи мазхабта тыюу салынат буга. وفسق, фасыкка да тыюу салынбайт. ودين, карыз үчүн да бирөөнүн сөзү этибардан түшпөйт. وحجر مفت ماجن وطبيب جاهل ومكار مفلس. Муфти мажинге дагы тыюу салынат. Ашмал ташмалын чыгарып фатва бере берсе, адал арамына карабай эле, менимче, по-моему, анан мынандай деп кете берсе, бул адам, мындай муфтиге тыюу салынат. Муфти болсо дагы тыюу салынат. Яны бул өкмөттүн акысы бар. Бир адам ошондой кылып, баягы غير مدقق, адал арамды ажыратпайт. Анан жанагы шарияттагы уруксат берилбеген хейлалар бар. Уруксат берилбеген хийлалар бар. Ошол хийлаларды үйрөтүп, жанагындай, наузубилля, кээ бир хийлалар бар да, мындай бир жерге кирсе, бир кызыктай хийлалар бар, могул немеде келет эле. Ошого окшогон кылып, адал арамды ажыратпаган бир муфти бар экен, ошонун да сөзүн этибардан сот түшүрүп кое алат. Же кээ бир ошо фатва берген адамдар бар, ошол фатва берген адамдардын фатвасы зыян келтирсе ыймандууларга, ошонун да сөзүн түшүрүп кое алат. Сот соттоп салат, мына жүрө берсин, камалбасын, бирок бул жөнүндө сүйлөбөсүн деп. Хош, анан табибун жахилун, табибун жахил. Азыр табибун жахил деген өзүнү табып дейт, бирок медицинадан эч кандай кабары жок. Же мынау традиционный медицинаны өтө эле жейирип кеткендер бар. Бул бир немени чала түшүнүп алган, хадисти чала түшүнүп алган. Мен бир адамды көрсөм, мындай катар адамдар келип атат, көзүн мындай эле кылып тартат, мына жерденчи ылдыйга тартат дагы, сенде мына жерден хижама, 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 баары эле кетип атат. Анан анын өзүн көрсөң, акылы да мындай кирди чыктыдай киши экен да. Азыр ушул хижаманын шылтоосу менен эмеге кирип кеттик, көбү табип болуп алды. Жок, андай эмес. Ал жер хижама алганда, мисалы, бүгүн Расулулла алейхисалам тирүү болгондо, ошол адамдын анализине карамак да, анализге караш керек. Хижаманы түз эле алып кете албайсың. Хижама алган киши дагы, хижама алдырган кишинин да эрежелери бар. Мишкатта китабу тып бар. Ошо китабу тыпта кайсы күндөрү алыш керек, ала турган күндөрү кайсы тамакты жеш керек, аялына жыныстык катнаштан токтоп туруш керек деген эрежелер бар. Андан сырткары бүгүнкү медицинанын жетишкен жанагы иликтөөсү дагы бул жерде каралыш керек сөзсүз түрдө. Мисалы, жанагы адам сахар болуп калса, эмне болот? Сахардын денесин кессең, жараты бүтпөйт, ал кан агып өлөт. Анан ошол жерде ошондой табиб жахилди дагы эмне кылат сот? Бул адамдын ишине да тыюу салып салат. Муфлисун. Анан өзү немеде турат, өзү банкрот, колунда эч нерсеси жок, бирок адамдардан акча топтоп эле, мен машина алып келип берем, мен анан үй таап берем деп эле акча ала берген адамдар бар. Өзүндө эч нерсеси жок. Мукарин муфлис дегени бул өзү буга окшогон иштерди, бул өзү Али Кары муну эмне деп айтат? Сапарга кетиш үчүн бирөөлөргө эмеге, ижарага, кирага эме берет, унаа берет, анын акчасын алат, бирок анын эч нерсеси жок дейт. Азыр кызыктай эле окуялар болуп кетип атпайбы. Мисалы, ажыга алып барам дейт, умрага алып барам дейт, дагы немеге, өзгөчө мынандай көп болуп атат. Россияга жумушка жайгаштырып коем дейт, Кореяга жумушка жайгаштырып коем, Америкага жайгаштырып коем, Европага, Англияга жайгаштырып коем. Малина тергенде айына 6000 евродон аласыңар дейт дагы, азыр силер жайгаштырыш үчүн неме бергиле дейт. Эмне бергиле? Акча, 1000 доллардан бергиле дейт да, алат дагы, коянын сүрөтүн тартат. Буларга баардыгына сот үстүнөн өкүм чыгарып, мындай адамдын үстүнөн өкүм чыгарып салат: булардын немесине, сөзүнө ишенбегиле деп. Хош. وَإِذَا بَلَغَ غَيْرَ رَشِيدٍ لَمْ يُسَلَّمْ إِلَيْهِ مَالُهُ حَتَّى يَبْلُغَ 25 سَنَةً وَصَحَّ تَصَرُّفُهُ قَبْلَهُ وَبَعْدَهُ يُسَلَّمُ بِلَا رُشْدٍ. Эми бир адам, жаш бала балагатка жетиптир, бирок гайру рашид экен. Абсатар дамла рахимахулла ушунчалык адептүү киши эле, субханалла, эч бирөөнү тилдебейт эле да. Аябай жини келгенде гайры рашид дейт эле. Гайры рашид деген акылы токтоло элек деген сөз, акылы пас деген сөз. Гайры рашид, балагатка жетиптир, гайры рашид экен. Бирок дамланын шагирттеринин арасында ушундай сөз бар: гайры рашид. деп урушат бири бирин урушканда. Бери келе, гайры рашид, ошого да түшүнбөдүңбү дейт. Гайры рашид деген сөз ошол, өзүң чоң эле балагатка жетип калгансың, бирок башың иштебейт деген сөз. Ошондой балагатка жетиптир, бирок мунун жанагы бирөөдө малы бар, ага берилип коюлбайт дейт. Себеби жаш балага хажир бар да. Мына балагатка жетиптир, мына балагатка жетиптир десе, ал жанагы эки бутунун ортосундагы нерсеси кыймылдаганы менен эле маселе чечилбейт дейт. Берилбейт. Хатта яблуга 25, 25 жашка чейин берилбейт ага дейт. Ва 25ке келгенде тасарруфуху каблаху, ошондо эмне болот? 25ке келгенде алдын кылган мунун иштерин, анан ошол жерден анан болду, эми этибар кылабыз, 25ке кирди дейбиз. Ва баъдаху, анан 25тен кийин юсалламу била руштин. Эми акылы жетсе жетпесе, 25ке толгондон кийин жанагынын малы бар да бирөөдө. Анан жаш балага берилген эмес эле. Мунун банктан акчасын чыгарып, мыного бергиле деп берилет ага. Анан ал жанагындай кайра эмелик кылып, андан ары кайра жиндиге окшоп жүрүп же жинди болсо чындап эле, анда кайра дагы тыйылып калынат. وحبس القاضي المديون لدينه وقضى دراهم دينه من دراهمه ودنانيره من دنانيره وباع كلا لقضاء الآخر لا أرضه ولا عقاره. Эми бирөө карыз болуп кетти элден. Аны сот камайт дейт. Камайт дагы карызы көбөйүп кеткендиги үчүн. Анан анын байлыгынан бирөөдөн динар алган болсо, динарынан төлөйт. Доллар алган болсо, долларынан, евро алган болсо, евросунан төлөйт. Анан вабаа куллан лиқадаил ахар дегени, яни менден сом алган эле десе, мында сейфин караса, доллар бар экен. Долларды алмаштырып келип сом кылып төлөйт деген сөз. Ла ардаху, анын жанагы буюмун сатпайт. Вала акараху, казы буюмун сатып жибербейт, кыймылсыз мүлкүн сатпайт. Себеби соода деген бул эмне болуш керек? Ан тарадин болуш керек да, ыраазычылык болуш керек. Ал наркы камакта жатат, анын ыраазычылыгы жок. ومن أفلس ومعه أرض شراه فبائعه أسوة للغرماء. Эми бирөө банкрот болуптур. Сот аны банкрот деп чечиптир. Ошол мезгилде бир алтын күмүштөн башка бир буюмдарды сатып алган экен. Банкрот деген өкүм чыгарды. Эми саткан адам эмне болот? Фабаиуху усватун лил-гурама. Ал жерде гурама деген түшүнүк бар. Карыздын ээлери деген сөз. Мен банкрот болуп калсам, мен силерге карыз болсом, силер гурама болосуңар. Ушул мезгилде бирөөдөн дагы бир нерсени алып келдим эле, акчасын берем деп. 3 күн, 3 күндөн кийин, бир аптадан кийин. Банкрот деген мага эме чыктыбы? Ал да силердин катарыңарга кошулат деген сөз. وبلوغ الغلام بالاحتلام والإحبال والإنزال والجارية بالاحتلام والحيض والإنزال والحبل. Эми эркек жигиттин бойго жеткенин кантип билебиз десе, ихтилам, түшүркөп коюш керек, түшүндө жыныстык катнашка барыш керек. Вал ихбал, жанагы бирөөнүн боюнда болдуруп кое тургандай болуш керек. Вал инзал, жанагы жагын кармаланса, бел суусу түшө тургандай болуш керек. Арам болсо дагы. Вал жарияти, кыз балачы, бил ихтилам, түшүркөш керек, вал хайды келиш керек, вал инзал, анын да ошо бел суусу түшө тургандай болсо болот дейт. Вал хабал, боюнда боло турган болсо, анда да балагатка жетиптир деп билебиз дейт. Фа ин лам южад шайун фахина ятимму 15 санатан ва бихи юфта. Эч нерсе жок болсо, анда 15ке толгондо, анан ошондо бул бойго жетти деген фатва беребиз. وأدنى مدته له 12 سنة ولها 9 فصدق حينئذ إن أقر به. Эми эң ылдый жашы канчада жетиши мүмкүн десе, эркек жигит 12де, кыз бала 9да жетиши мүмкүн дейт. Ушул сөз мына эл арасында таркап кеткен. Эмне дейт? Кыз уул бала 12 жашында, кыз бала 9 жашында бойго жетет дейт. Жетпейт бойго ал. Ал эң азында жетип калышы ыктымал болгон ошондой. Бул мына араб чөлкөмүндө ошондой болушу мүмкүн. 12 жаштагы бала түшүркөп коюшу мүмкүн. А биздин Орто Азияда андай болбойт. Биздин Орто Азияда 12деги бала, 12де эмес, 22деги баланы катуураак сүйлөсөң, ыйлай турган болуп турат. Ошондой. Бул сөз дагы бизде таркап кеткен, бирок бул ката. Болушу ыктымал болгон кайсы? 12 жаштан башталышы мүмкүн эркектерге, бирок эң азы бул. Болбосо ошол 15. Бизде көбүнчөсү 15 да. Муштаха деле ушунун киребиз. Иә. Муштаха деген барбы? Муштахалар ушуга кирет. Эми ушул учурда эмне дейт? Фасуддика хинаизин ин акарра бихи. Ушул учурда баягы бала балагатка жеттим десе, 12синде, кыз 9унда балагатка жетти, мен хайзым келди десе, ыкрар кылынат, балагатка жетти деп саналат. Урматтуу Мустафага байлануу үчүн кыз дагы, бала дагы муштаха болуу керек деген маселеде бала дагы, кыз дагы балагатка жеткен болуу керекпи же бала? Азыркы айтканың ошолбу? Ал мындай. Муштаха дегенде, бул берки фи кулубихим марадун бар го, берки аны карап эме кылып аткан, кыйыр көзү менен карап аткан, койнунда котур ташы бар берки киши. Ал наркынын балагатка жетиши шарт эмес. Ошол жанагы муштаха десе, бир адам, мисалы, жаш бөбөктү, нариштени көрсө, шахваты козголбойт. А мындай дердейип калган, бети башы жанагындай дене мүчөсү көрүнүп калган кыздардын көрсө, дене мунун делебей козголо турган болсо, ушул муштаха болот. Ал наргы кыздын хурматул мусахара сабит болуш үчүн наргы кыздын балагатка жетиши шарт эмес. Ушу көрүп муштаха болуп калса болду. Берки оштун тили менен айтканда, берки дөпарас ошого кызыгып калса, ошону кармалап койсо, мында хурмат мусахара сабит болот. Яғни ошонун энесине үйлөнө албай калат да кийин. Түшүнүктүүбү? Бала дагы неме болуш керекпи же анын айырмасы жокпу, чоң кичине экендиги? Бала дагы ошондой болуш керек, ооба, бала дагы ошондой болуш керек. Аллаху алам биссаваб. Бисмиллахи рахмани рахим. Китабул мазунга келдик. Жанагы мындан алдыңкы китеп эмне болду эле? Тыюу салды эле. Эми уруксат бергени кандай болот? Мазун бул мындай: кулга уруксат, соодага уруксат берилет же болбосо жанагындай тыюу салынган адамдар бар эмес эле, жана сот жаап таштабады беле, ошолорду кайра үстүнөн жанагы соттун өкүмүнү бекер кылып, кайрадан сот аны актап, жанагылар өзүнө келип, сөзү этибардуу болуп калган болот. Анан кулдардын арасында да ошондой. Шарият келгенге чейин эле кул бар болчу. Шарият кулга соодага уруксат берсе, ошол соодадагы кишини кадимкидей полноценный адам катары эсептеп, аны менен эсептешип, анын баардык нерсесине шарият уруксат берет. Эми ошондой адамдар, соодадагы адамдар эмне болушу мүмкүн? Сооданы мыкты кылышы мүмкүн, ал бай болот. Соодада өнөрлүү киши аябай байып кетет. Соода берекелүү да, сооданы мыкты билген кишилер аябай байып кетет. Анан ал өзү кул. Анан ал уруксат берилгенден кийин ал барып өзүнүн мойнун бошотуп, кул болсо да падыша болушу мүмкүн. Кимге окшош? Мамлюктерге окшош. Египетте мамлюктар ошондой да, биринчи кул болуп келген, кийин охрана болду. Анан Султан Бейбарс эмне болду? Бул жакты башкарды. Султан Бейбарс ушул жерден Каабаны карап турган киши болгон. Каабанын эмесин, кисва дейт го, ошону даярдатып, ушул жерден салтанаттуу түрдө кербен менен чыгарып барып, Каабаны жабып турган. Ал изну, изн деген эмне? Факкул хажр, жанагы тыюу салынды эле го, ошону алып салууну айтат. Ва искатул хак, жанагы жерде эме менен, кулдук менен эмне болду эле? Мана ага хак болду эле, ошону сакит кылат. Эми ошондо жанагылардын баардыгын, маниятын баардыгын алат ошондо. Сумма ятасаррафу ал-абду ли нафсихи би ахлиятихи. Кийин жанагы кул өзү үчүн да иштей берет. Фалам яржи бил ухдати аля сайидихи. Анан буга уруксат берилди. Уруксат берилгенден кийин кандайдыр бир хак сайидине тиешелүү болуп калып, мисалы, Бул өзү уруксат берилди кулга. Уруксат берилгенден кийин эмеси карыз болуп калды кожоюна. Карыз болуп калды дагы, бул кулдун баасы 1000 долларлык экен. Кожоюна 2000 доллар карыз болуп калыптыр. Карызына бул берилет деп, бул кайрадан жанагы үстүндөгү изин бар го, кайра алып салынбайт. Болду, ошону менен кетти. ولو أذن يوما فهو مأذون إلى أن يحجر. Бир күн уруксат берилсе болду. Ошону менен токтот дегенге чейин кете берет бул. ولو أذن في نوع عم إذنه. Yani сен сооданын жанагы сен өрүк менен гана иштеп тургун десе болду, ал кой да сата берет, башка да сата берет, кете берет. ويثبت صريحا ودلالة. Ачык уруксат берилет. Мен сага уруксат бердим дейт. Же эме кылат. Дилалатан болот. Кандайча десе, كما إذا رآه سيده يبيع ويشتري وسكت. Караса эле, жанагы кул ошондой бир шамдагай кул экен. О, алып сатып эле бир нерсе кылып атат, кожоюну көрүп туруп тим койду аны. Болду, ал мазун болуп санала берет. Анда эмне кылат? فيبيع ويشتري ولو بغبن فاحش. Сатат, сатып алат. Губну фахиш деген мындай. Бир аз айырма боло берет. Губну фахиш деген сөз Китабул Байда өткөнбүз. Губну фахиш деген сөз соодагерлер арасындагы көтөрө алганчалык банкрот. Соодагерлер арасында аягы эмне деген сөз бар эле? А, болуп турат мындайлар деген сөз да. А, болуп турат мындайлар деген сөз. ولو بغبن فاحش ويوكل بهما. Сатканга, сатып алганга өкүл да дайындай берет. Силерде ушул юаккилу экен, юаккилу экен. Хамза экен? Менин нускамда хамза экен. Башта аябай оорутту да. Эмнеге жедирет дейм аны юаккилу. Жок экен да көрсө. ويرهن ويرتهن. Рахынга берет, рахынга алат. ويتقبل الأرض ويأخذها مزارعة. Жерди кабыл алып, аны музараа кыла берет. ويشتري بذرا يزرعه. Жанагындай урук сатып алып келип жерге себе берет. أو يشارك عنانا баягы شركة عنان деген бар эле го Китабул Байда. Ошону кыла берет. ويدفع المال ويأخذه مضاربة. Бирөөгө акча бере берет, а бирөөдөн мударабага акча ала берет. ويستأجر ويؤجر. Ижарага ала берет, ижарага бере берет. ويقر بوديعة وغصب ودين. Жанагындай вадиат бар деп, гасп кылынган деп, дайн бар деп икрар да кыла берет. ولو بعد الحجر. Жанагы нерселерди икрарды хажырдан кийин болсо дагы, кайда калды? Икрары хажырдан кийин болсо дагы, аны ал этибарга алына берет. Хош, ويهدي طعاما يسيرا. Бирөөгө бир аз жанагындай буудай, наркы берки жей турган нерсени хадия да кыла берет. ويضيف من يطعمه ومن يعامله. Муну менен мамиледе жүрүп, чай ичип жүргөн адамдарга чай да бере берет. ويحط من الثمن بعيب قدرا عهد. Жанагы бир нерсесин сатып алса, сатса, бир аз эме болуп калыптыр. Айып чыгып калыптыр. Бул сатканда кожоюндун малын сатып атат да, соодасын кылып атат. Ошондо бир аз эме болуп калса, айып чыгып калса, بعيب قدرا عهد да, эл арасында, соодагерлер арасында бул үрп адаты бул. Мен жанагы эмени алып келсем, деди да, бир мүйүзү жок экен деди. Буканы алып келип сатсам. Десе, соодагерлер айтты, бир мүйүзү жок да, 100 доллар түшүп бересиң, бул адат ушундай деди. 100 доллар түшүп бере берет экен. Түшүнүктүүбү? ولا يزوج. Бирок үйлөп сала албайт экен баягы кулун. ولا يكاتب. Мукатаб кыла албайт экен. ولا يعتق. Азат да кыла албайт экен. وكل دين وجب بتجارة أو بما هو في معناها كغرم وديعة. Анан ар бир карыз соодадан буга важип болуп калыптыр же сооданын маанисиндеги бир нерседен важип болуп калыптыр. Мисалы үчүн, бир вадиат, аманат бар экен, ошону төлөп бериш керек болуп калды. Гаспен, гасптан карыз болуп калды. وأمانة جحدها. Бир инкар кылган экен, аманат койгон экен, аны инкар кылыптыр. وعقر وجب بوطء مشرية بعد الاستحقاق. Жанагы өзүнүн канизегин саткандан кийин. Алып кете электен алдың эмне кылып атат? Аны менен вати кылып коюптур. Вати кылып койгондо өзү жанагы вати кылганда же укур, же махр важип болот да. Укур деген жанагындай кафарат. Ошондой болуп калса, ятааллаку биракабатихи, бул жанагы мазундун өзүнө тиешелүү дейт. Ва юксаму самануху ва юбау фихи. Анан ушундай карыздар болуп калды да, анан карызга бул кулду кожоюну сатып жиберет дагы, ва юксаму самануху бихисас. Анан вадиаттан карыз болгонуна, гасптан карыз болгонуна, ушулардын баардыгынан анан жанагы өзүнүн баасын ошолорго бөлүп берет. وبكسب حصل قبل الدين أو بعده وبما اتهب. Анан жанагы эмеси карыз болуп калды эле го. Карыз болгондон алдын, карыз болгондон кийинки тапкан акчасы бар, бул дагы карыздарга кетет. Буга бирөө эме кылган экен, хадия кылган экен, ал да кетет дейт. Ла бима ахазаху сайидуху минху qabla ad-дайн. Бирок жанагы падышасы немеси, кожоюну мындан акча алган экен, бул карыздар боло электе акча алган экен, ал бул карызга кетпейт дейт. Ва бима бакия бада итқихи. Анан жанагындай болуп кул дагы эле сурала берет. Мисалы, муну азат кылып жиберген да, азат кылып жибергенден кийин дагы азат болуп кетиптир жанагы киши, бирок карыздар калганбы? Сен баягы кул кезиңде менден карыз болуп калгансың, ошону төлө деп, аны дагы сурала берет дейт. Бул карыздар, бул карызын төлөй албай жүрсө, жанагы ижарада ижара алыш керек экен мындан. Галлату мислихи дегени ошол жанагы ижарада ижара алчу нерсесин кожоюну ала берет дейт. Калганын анан жанагы карыздарга бөлүнүп берилет. Эми ушул изинде жүргөн кул качып кетиптир. Ау мата сайидуху, же кожоюну өлүп калыптыр. Ау жунна мутбикан, же таптаза жинди болуп калыптыр. Ау лахика бидарил харби муртаддан, же дарул харбка качып кетиптир, муртад болуп кетиптир. Ау хажара алейхи бишарти ан ялама хува ва аксару ахли сукихи. Ушунда хажыр боло берет деген сөз да. Ушул учурларда өлсө, кожоюну өлсө, өзү жинди болсо, качып кетсе, булардын баардыгында муртат болсо, кайра хижир болуп калат. Анан дагы ау хажара алейхи, ага дагы хижир байланат, бирок бишарти ан ялама хува, жанагы адам билиш керек дейт, мазун кул билиш керек. Себеби бул билбесе, ва аксару ахли сукихи, анан жанагы базардагы адамдар бар го, соодагерлер, ошолорго да билинип коюш керек: мен мына кулумду кайра тыйып койгонмун, бул келип соода кылып жиберсе, эме кылбагыла, этибарга албагыла деп, ошолор билиниш керек дейт. Ошентип тыйылат дейт. Болбосо аны мен тыйып койгом десе, бул дүнүйө сооданы кылып келип калат да, зыян болот элге. Кул аялга уруксат берилген экен, күйөөсүнө неме, кожоюнунан төрөптүр, буга да тыюу салынат. Карыз болуп калса, ошол жанагы кыйматаха лил гарим дегени бул кожоюну бул барып туруп, уруксат берилген кулу барып бир нерсе кылып салыптыр бул жерде, ошону канча болсо баасын кожоюн төлөп берет дейт. ولو شمل دينه ماله ورقبته لم يملك سيده ما معه. Карыз болуп кетиптир, карыз үчүн сатты, сатып төлөсө, ал карызы жанагы кожоюнду малын, кожоюндун өзүнүн акчасын, неме, өзүнүн баасын, колундагы акчасына чейин эмне болуп калды? Карыз ошончолук болуп калды. Анын колундагы эмеси, мал дүйнөсү саидке калбайт. Себеби кул эмне экен? 5000 долларлык кул экен. Анан ошол кулду, ошол карыз болуп калды, 5000 долларлык кул экен, колунда 2000 доллары да бар экен, карызы 7000 доллар экен. Болду, эми эч нерсе кыла албайт кожоюн. Ошо кул да кетет, колундагы 5000 доллары да кетет карызына, 2000 доллары дагы. Анан бул кулдун колунда дагы кулдар бар экен. Кул кул кармашы да мүмкүн. Кожоюну келип да, буларды мен азат кылам десе, анын азаттыгы өтпөйт дейт. Мин сайидихи бил кыйма. Бул жанагы мазун, бирок мадиюн да, карыз болуп калган. Эптеп карызын жабыш керек да. Ошол кожоюнунан дагы сатып ала берет дейт, сатса бир нерсени. Же бир нерсени кожоюнуна да сата берет. Би кыйматихи. Өз баасына деген сөз да. Өз баасына дегени кадимки базардагы баасына. Азыркы өз баасы деген сөз эме болуп калды го, пайдасы жок баа болуп калды го. Жок. Базардагы пайда көрө турган баа менен сата берет. Минху биха ау акалла. Кожоюну дагы ага сата берет, бир нерсесин сатса. Ошол өз баасына, андан азга дагы сата берет дейт. Бирок сатып алганда андан азга сатып албайт. Кожоюн акысына кирип калат да беркинен. Фаин баа би аксара накада. Саткан болсо дейт, акчасынан баягы көпкө сатып жиберди. Өз баасынан сен алып кое бер деп. Соода бузулат. Ау хаттал фадла, же жанагы ашырып жибергенин түшүрөт дейт, кечирет. Ва батала самануху ин саллама мабиаху кабла кабдихи. Баягы сатылгандын буюму батыл болот, эгер маула тапшырып жиберген болсо баягы эмесин, сатканны, кабла кабдихи, акчасын ала электен алдың, акчасын наркыдан кулдан ала элек эмени сатып жиберди, эмени, буюмду тапшырып салды. Ин саллама мабиаху кабла кабдихи. Мында жанагы бат неменин, сатылган буюмдун акчасы батыл болот. Ва лаху хабсу мабиихи би саманихи. Бул тапшыра элек болсо, акчаны алып келип бер деп. Кул эмне болуп атат? Карызда жүрүп атат да. Ошондо бул кожоюн этият болуш керек болуп атат. Ошондо эмени берсе, жанагы соода кылган болсо, сатылган нерсени колунда кармап тура алат, акчасын бермейинче деп. Ва саха i'такуху мадюнан. Карызда жүргөн кулун азат кылса да болот. Ва дамина сайидуху ал-ақалла мин кыйматихи ва мин дайни. Анан азат кылып жиберди да. Анан келди дагы, карыздар айтты: сен биз бул кулуң бизге карыз эле, сен муну азат кылып жиберипсиң десе, кулдун баасы менен карызды эсептейт дагы, кимиси арзан болсо, кожоюн ошону төлөп берет. Валау иштара ва баа сакитан. Ушул жер кандай экен силерде немеси? Ман азинаху ва хажараху деп менде ибараны чаташтырып салыптыр. Ушул ан изнихи ва хижрихи экен? Ия. Ошондой болсо туура болот да. Валау иштара ва баа. Бирөө сатып алыптыр же сатыптыр. Сакитан ан изнихи ва хажрихи. Яни бир кулдан соода кылыптыр. Анан ошол сатып алган, соода кылса, ал кулга изин берилгенби, берилген эмеспи, унчукпаптыр. Фахува ма'зунун. Ошондо бул кул эмне болот? Мазун кулга айланат. Ва ла юба'у лидайнихи илла иза ақарра сайидуху биизнихи. Анан бул кул ошондон кийин банкрот болуп калса, аны карызы үчүн сатып жиберилбейт. Бир гана кожоюну мен буга уруксат берилген элем десе, анда карыз үчүн жанагы кул сатылат. Сакитул хал. Ва тасарруфу сабийи ин нафаа. Жаш бала, балагатка жете элек бала бир нерсе кылыптыр. Ошонуку, ошол кылган иши пайдалуу болсо, кантип? Ислам, мусулман болуптур. Иттихаб, хадияны кабыл алыптыр. Сахха била изнин. Булар кабыл алына берет дейт, изинсиз эле. Ва ин дарра, зыян болсочу, кат талак. Баягы кул, сабий, балагатка жете элек же гайры рашид катыны бар экен, талак кылып жибериптир. Вал атак, кул бар экен, азат кылып жибериптир. Ла, булар азат болбойт. Ва ин азина. Кожоюну уруксат берилсе дагы. Ва ма нафаа ва дарра. Анан бир ушундай иш кылыптыр. Пайда да бар экен, зыян да бар экен. Кал байи ва шира уллика би изни валийихи. Саткан, сатып алган маселелерде анда кожоюндун эмнесине, жанагындай изнине, бул ошого байланышып калат. Уруксат берсе, соода өттү, немеси, соодасы, уруксат бербесе, калды. Бирок бишарти ан яқила ал-бай'a салибан ва шираа жалибан. Мисалы, бул жерде жанагы жаш бала. Соодага бир аз акылы жетиш керек дейт. Мисалы үчүн, бай болгондо бул салип болот, жанагы бир мүлккө ээ болосуң да. Широда жалип болот, яғни сатканда буюмуң наркы өтүп кетет, анан акча бияка өтүп кетет. Сооданын жанагы акыйкатына бир аз акылы жетиш керек дейт. Абуху, жаш баланын валиси атасы болот. Атасы жок болсо, чоң атасы болот. Ал да жок болсо, сумма васиюху, бирөөгө васият кылып калтырып кеткен, сен карап тур ушуну деп. Андай да жок экен. Атасы, анан васийси, андан кийин чоң атасы экен. Жаш баланын ишин ким карайт буга десе, атасы карайт, анан васийси карайт, анан чоң атасы карайт. Суммал кади, булар эч кимиси жок экен, казы карайт. А васиюху же казы бирөөгө дайындап кеткен, ушуну карай жүр деп, ошого каралат дейт. Валау акарра бима мааху мин касбихи ау ирсихи сахха. Эгер ушул жерде жанагы саби, мазун болгон саби ыкрар кылса, өзү мынау мен колумдагы нерсе, мен өзүм иштеп таптым десе же мураска калды, мен атамдан ушул мураска, ушул колумдагы машине мага мураска калды десе, сахха, бул ошонун мүлкү болуп санала берет. Аллаху алам биссаваб.